Бисмиллахи рахмани рахим. Мынакей, Инжаз Трейвел менен умра сапарына чыккан умрачылар мына Ухуд тоосунун жанындагы Жабалым Рома, жаачандар турган дөңсө тоо деп койсок да болот. Ушул тоого келип эс алып бир аз, анан кийин кайра түшөбүз. Бул зыяраттар мына чекесинен баардыгы, альхамдулилля, аксакалдарыбыз да чуркап чуркап, Алла Таала күч берип атат. Мынакей, чуркап чуркап, жарышып, жаштардан калбай жүрүшөт, альхамдулилля. Бул жерден Саид мырза дагы, альхамдулилля. Бул дөңсөнүн үстүндө турабыз, баардыгы жакшы, кудай буюрса. Азыр бир аз дем алгандан кийин бир аз баян кылып, анан кайтабыз, иншалла. Оу. Өзүнүн шамал бар экен деп. Кыргызстандын шамалында да бар экен ушул дөң. Ажапалар шаардын арасында кичине ысыкта шамал каякта деди эле, бияка келип шамал көрүп, альхамдулилля, Кыргызстанда жүргөндөй болуп калдым деп атат бул жерде бир ажапа. Бул Ухуд тоосу, иншалла.